Парламент жыйындарына анда-санда бир келип көзгө жылт этип иштебишет экен. Депутаттардын кылыгы коомчулукта жаңылык деле болбой калган. Жакында эле андай отурумга катышпаган депутаттардын маянасын такыр эле бербеш керек деген сунуш да көтөрүлдү, бирок мындай сунуш биринчи эле жолу айтылып жаткан жок. Жыл башынан бери 120 депутаттын дээрлиги 20дан ашыгы жүйөсүз ишке келбегени белгилүү болду. Жогорку кеңешке шайланып алган соң жөн иштебей шылтоолоп жүргөн андай депутаттардын сап башында кимдер турарын кесиптешим билип көрдү. 2016 жылы жыйындарды көп калтырган 23 жогорку кеңештин депутаты аныкталды. Эң көп жыйын өткөргөн эки негизги депутаттар тизмесин социал-демократтардан Карама Тургузова жана төраганын өзү Чыныбай Турсунбеков баштайт. Айталы спикер быйыл 10 жолу парламент жыйынында келген эмес. Ал эми жалпы эсепти ала турган болсок, жогорку кеңештеги 6 фракция ичинин депутаттары эң көп калтырган. Фракция бул Республика ата журт болуп чыкты. Мындай дейли, айрым маалымат каражаттарында ушул жогорку кеңештин жыйынына келбей калган депутаттардын тизмесин жарыялап жиберишкен жазында. Бирок буну конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети караган бул маселени. Жумушту көп калтырган депутаттар анын себебин үй бүлөлүк шартка жана ору сыркоого байланыштуу экенин айтышат. Анысы мейли, бирок депутаттар жыйынга эмне себептен келбей калгандыгын далилдеген тастыктоочу кагаздарын көрсөтө албай жатат. Если мы возьмем трудовой кодекс, то мы знаем о том, что там... Эгерде биз эмгек кодексин ала турган болсок, ал жерде ар бир жаран мамлекеттик кызматкер болобу, депутат болобу, күнүгө 7 саат толугу менен иштеши керек. Бирок иш жүзүндө биз башка көрүнүшкө күбө болуудабыз. Ошол эле жогорку кеңештин депутаттарына эмгек кодекси иштебей жатат. Мен ойлойм, ал үчүн мыйзамга жобо киргизүү керек. Эрежеге ылайык, эгерде депутаттар сессияны 3 жолу калтыра турган болсо, алардын айлык маянасынан 10% кыскартылышы керек. Ал эми мындай көрүнүштөр арбын кездешкенинен улам. Парламенттин өзүндө көп жыйын калтырган депутаттардын айлык акысы 50%га чейин кыскартуу сунуш айтылды. Не только за прогул он должен ответить. Мен жогорку кеңештин кадыр баркына шек келтирип жаткан депутаттарга карата таасир этүү маселесин кеңейтүүнү жана колдонууну сунуштайт элем. Ал депутат бир гана жумушка белгисиз себептерден келбей калгандыгы үчүн жооп бербей, ар кандай мыйзам бузгандыгы үчүн дагы жооп бериши керек. Келгиле, биз тазаланууну өзүбүздөн баштайбыз. Более серьезные проступки. Жакында эле интернетте кызык видео жарыяланып, анда депутаттар жыйындан калган кесиптештери үчүн кантип добуш берип коюп жаткандыгы көрсөтүлөт. Өлкө үчүн маанилүү мыйзам долбоору үчүн ушундай мамиле канчалык депутаттардын жоругун актайт, суроо жаратат. Себеби жок, жыйындарды көп калтырган депутаттарга чара катары айталык, акыларын көбүрөөк суммада кыскартуу мыйзам долбоору биринчи окуудан гана өттү. Эми ал жогорку кеңеш колдоосун табуу үчүн дагы 2 окуудан өтүшү керек. Бирок ал мыйзам парламенттен өтөбү же жокпу айтуу кыйын. Себеби иштен көп калган депутаттар өздөрүн-өздөрү жазалоо үчүн добуш берип калганы жатпайбы?